лекциянын темасы Кыргыз элинин улуттук боштондук үчүн күрөшү. Бул лекцияда 19-кылымдын аягында болуп өткөн Анжиян көтөрүлүшү жана 20-кылымдын башында болгон 1916 жылдагы улуттук боштондук күрөш жөнүндө сөз болот. Анжиян көтөрүлүшү тарыхта 19-кылымдын акырында Орто Азияда болуп өткөн чоң көтөрүлүш катарында эсептелет. Бул көтөрүлүштүн негизги себеби Россия империясынын Орто Азияда, анын ичинен Кыргызстанда жүргүзгөн колониялык саясаты болгон. Көтөрүлүш 1898 жылы 17 май күнү Анжиян шаарынан анчалык алыс эмес жерде жайгашкан Миңдөбө кыштагында башталган. Көтөрүлүштү Мадали Дүкчү Эшен деп аталган белгилүү дин кызматкери жетектеген. Ал карапайым үй бүлөдө туулуп чоңойгон. Анын атасы ийик жазуу боюнча уста болгон. Бул өнөрдү Мадалида үйрөнүп, ушуга байланыштуу аны Мадали Дүкчү же болбосо ийикчи Эшен деп атаган. Ажыга барып келген бул адам өзүнүн билим деңгээли менен Кадыр-Баркка жетишип, анын сөзүн ошол чөлкөмдө жашаган адамдар жакшы уккан. Көтөрүлүштүн идеялык жактан жетекчиси Кыргыз элинин Дөөлөс уруусунан чыккан Зияддин Максым уулу деген адам болгон. Ал өз заманынын билимдүү адамы катарында эсептелген. Кудаяр хандын буйругу боюнча Кокон хандыгынын тарыхын жазган. 17 май күнү Миңдөбө айылына 200дөн ашык адам чогулуп, алар Россиянын колониялык саясатын айыпташып, эзүүдөн кутулуш үчүн көтөрүлүшкө чыгууну чечишкен. Көтөрүлүшчүлөр экиге бөлүнүп, анын бирин Мадали Дүкчү Эшен, экинчисин Зияддин Максым уулу жетектеп, Анжиян шаарына бет алган. Жолдон аларга карапайым элдер улам кошулуп, көтөрүлүшчүлөрдүн саны Анжиян шаарына жакындаганда 2000ден ашкан. Көтөрүлүшчүлөр жолдогу телеграф зымдарын кезип салышкан. Анжиян шаарында жайгашкан орус армиясынын 2 ротасына түнкү саат 3 кол салган. Бирок көтөрүлүшчүлөрдүн куралы өтө жөнөкөй, негизинен сойул, айры, чокмор, эски кылыч жана башкалар болгон. Өтө жөнөкөй куралданган көтөрүлүшчүлөрдүн чабуулун токтотуу орус аскерлери үчүн анчалык кыйынчылыкка турган эмес. Түнкү салгылашта орус аскерлери тарабынан 20дан ашык адам курман болгон. Ал эми көтөрүлүшчүлөр тарабынан 100дөгөн адам окко учуп, чегинүүгө аргасыз болгон. 2 күндөн кийин 20 майда Мадали Дүкчү Эшен Анжияндан 90 километр алыстыктагы Чарбак деп аталган кыштактан колго түшкөн. Бирок Анжиянда башталган көтөрүлүш токтолбостон Фергана чөлкөмүнө тараган. Бул көтөрүлүшкө Анжиян, Маргалан, Ош, Наманган уездеринин карапайым эли жигердүү катышкан. Мисалы, Ош уездине караштуу
Ноокат жергесинде дагы адамдар чогулушуп, аларды Омурбек Датка аттуу белгилүү адам жетектеген. Бирок булардын даярдыгы жөнүндө орус бийлигине белгилүү болуп калып, Омурбек Датка 53 адам менен камакка алынган. Кийин Омурбек Датка Сибирге сүргүнгө айдалгандыгы жөнүндө тарыхый маалымат бар. Суусамыр болуштугуна караган Кетмен төбөнүн эли дагы бул көтөрүлүшкө катышкан. Бул көтөрүлүштү Кетмен төбөдөн чыккан Шадыбек Шергазы уулу, ага жардамчы катарында Үмөталы Багышбек уулу жетектеген. Кетмен төбөдөгү көтөрүлүштөрдү басуу үчүн бир рота, тагыраак айтканда 100дөн ашык аскер жөнөтүлгөн. Орус аскерлери Кетмен төбөдөгү көтөрүлүшчүлөрдү басып, 50дөн ашык адамды камакка алып, аларды Наманганга айдап келген. Кетмен төбөдөгү көтөрүлүштүн башчысы Шадыбек өмүр бою Сибирге айдалууга кесилген. Анын жардамчысы Үмөталы 20 жылга каторгага кесилген. 54 адам 7 жылдык мөөнөт менен Сибирге сүргүнгө айдалмак болгон. Кетмен төбөдөн Сибирге айдалгандардын ичинде 7 жылга кезилген 34 жаштагы кыргыз элинин улуу акыны Токтогул Сатылганов дагы болгон. Анжан көтөрүлүшү бирдиктүү жетекчиликтин жоктугунан, бытыранды болгондуктан күчтүү Россия империясынын аскерлери тарабынан басылган. 777 адам камакка алынган, алардын 415 соттолгон. Мадали жетектеген баштаган 22 адам даргага асылган. 215 адам 20 жылдык мөөнөткө Сибирге айдалган. 147 адам 7 жылдык мөөнөт менен сүргүнгө айдалган. Көңүл бура турган нерсе, сүргүнгө айдалгандардын 130-у кыргыздар болгон. 52-си өзбек улутундагылар, 13-ü уйгурлар, 4-ü түрк болгон. Ушундан улам Анжан көтөрүлүшүнүн негизги кыймылдаткыч күчү кыргыздар болгон деп айтсак болот. Көтөрүлүш башталган Миңдөбө кыштагы толук өрттөлгөн. Кийинчерээк бул жерге орус кыштагы пайда болгон. Совет доорунда бул кыштак Ленинский кыштагы деп аталган. Азыркы мезгилде бул кыштак Асеке кыштагы деп аталып, Өзбекстанга карайт. Жеңилгенине карабастан, Анжан көтөрүлүшү падышачылык Россиянын Түркстандагы колониялык саясатына багытталган боштондук үчүн күрөш болгон. Элдин эркиндикке умтулуусу ойгонуп, күч ала баштаган. Экинчи зор чоң көтөрүлүш 1916 жылы болуп өткөндүгү тарыхта белгилүү. 20 кылымдын башында падышачылык Россия Түркстандагы колониялык саясатын мурдагыдан да күчөткөн. Буга Түркстан генерал-губернаторунун өзүнө баш ийген 4 областтын аскер губернаторлоруна 1911 жылдын 31 октябрында берген төмөндөгүдөй көрсөтмөсү күбө. Бул материал архивде сакталып турат. Жергиликтүү эл бизди келечекте орус дыйкандарынын ишин жасай турган материал катары кызыктырат. Ошондуктан аларга бүт орустарды сыйлоо керектигин канына сиңирүү керек. Эгерде кимде ким баш ийгиси келбесе, жеринен ажырап ачарчылыктан өлөт же Россия алар менен кош айтышат.
Бул Түркістанды башкарган генерал-губернатордун өзүнө баш ийген областтык аскер губернаторуна 1911 жылы 31 октябрда берген көрсөтмөсү. Падыша өкмөтү колониялык саясаттын негизи катары Түркістанды орусташтырууга өзгөчө көңүл бурган. Россиянын болболдук бөлүгүнөн Түркістанга дыйкандарды көчүрүүгө чоң каражаттар бөлүнгөн. Архивдик маалыматтар боюнча 1896-1916 жылдардын аралыгында орус дыйкандарын Түркістанга көчүрүү үчүн 237 миллион рубль акча каражаты жумшалган. Биз алдыңкы лекцияларда белгилегендей, Түркістандагы айдоого жарактуу, дыйканчылыкка жарактуу жерлердин көпчүлүгү Россиядан келген дыйкандарга бөлүштүрүлүп берилген. Өзүнүн жерин, менчигин сакташ үчүн орус дыйкандары колуна курал алууга жөндөмдүү дыйкандардын бардыгы курал жарак, бататар, мынтыктар жана ок-дары менен камсыз болгон. Укук үчүн күрөшкөн жергиликтүү элдин өкүлдөрүн атып салган фактылар дагы кездешкен. Токмок уездинин начальниги майор Загряжский Түркістанские ведомости деп аталган журналга ачык эле биз кыргыз атын өчүрөбүз, тарыхтын тагдыры ушундай деп жазган. Падыша өкмөтүнүн Кыргызстандан кыргыздарды тазалоо саясаты ачык эле жүргүзүлө баштагандыгына аргументтер менен фактылар күбө. 1914 жылы башталган биринчи дүйнөлүк согушка Россия империясы да катышкан. Бирок фронттогу абалы начар болгондуктан абалды оңдош үчүн ал өзгөчө колонияга айланган элдерди эзүүнү күчөткөн. Согуш башталгандан тартып эле Түркістандын эли дагы фронтко мүмкүн болушунча жардам берген. Фронттун мукташтыктары үчүн жылкыларды, азык-түлүктү, кийим-кечени, акчалай жардамдарды жөнөтүп турган. Фронттогу абал татаалдашып кеткендиктен Россия падышасы 1916 жылы 25 июнда согуштук коргонуу жумуштарына Түркістан элдеринен аскерге алуу жөнүндө жарлыкка кол койгон. Бул жарлык боюнча Түркістан генерал-губернаторлугуна караган 4 облустан элдин санына жараша 19 жаштан 43 жашка чейинки адамдарды аскерге алуу белгиленген. Бул Түркістандын элинен жазалган биринчи аскердик чакыруу болгон. Биринчи чакыруу болуп аткандыктан падыша өкмөтү жергиликтүү элдердин арасына түшүндүрүү иштерин кеңири жүргүзсө болмок. Бирок мындай буйрук түшүндүрүлсө эле буйрук катарында жергиликтүү бийлик өкүлдөрүнө таңууланган. Жергиликтүү бийлик өкүлдөрү, уездин начальниктери, болуштуктар, айылдарды башкарган старчындар тарабынан аскерге жөнөтүү үчүн тизмелер түзүлө баштаган. Тизме түзүүдө жергиликтүү бийлик тарабынан дагы адилетсиздик жүргөн. Колунда бар адамдар, байлар, бийликке аралашып жүргөндөр өзлөрүнүн балдарын, өзлөрүнүн жакын туугандарын тизмеге киргизбей, тизмеге кедей кембагалдардын балдары түшкөн. Нааразычылык негизинен ушундан башталат. Түштүк жергесинде, Фергана чөлкөмүндө
naaразы болгон адамдар болуштар түзгөн тизмени жок кылууга, тизмени адилеттүү түзүү талаптары менен чыгып, болуштун кеңселерине кол сала баштаган. Айта кете турган нерсе, адегенде эл тизмелердин адилеттүү түзүлүшүн талап кылуу чечимдери менен чыккан. Кыргызстандын түштүгүндөгү көтөрүлүштүн башталышын жана жүрүшүн иликтеген окумуштуулар Кыргызстандын түштүгүндө көтөрүлүш локалдуу мүнөздө чаржайып жүрүп, негизинен адилетсиз түзүлгөн тизмелерди жок кылууга багыттагандыгын айгинелейт. Көтөрүлүш 4 июлда Коджент шаарында башталат. Бул жерде башталган көтөрүлүш тез арада эле Фергана чөлкөмүнө тарап, чогулган эл балдарыбызды согушка жөнөтпөйбүз деген бүтүмгө келген. Жарлыкка ылайык Түркістан крайына кирген 4 областан төмөндөгүдөй сандагы аскерлер чакырылмак. Сырдария областынан 60 000, Фергана областынан 52 000, Жетису областынан 43 000, Самарканд областынан 32 000 аскер жөнөтүлмөк. Жер-жерде элеги көтөрүлүштөрдүн дагы стихиялуу болгону менен ар кайсы жерлерде ал көтөрүлүштүн жетекчилери болгон. Мисалы, Ферганадагы Наманган уездиндеги көтөрүлүштөрдү Таласпай Алыбаев жетектеген. Кетмен төбөдө, Чаткалда, Тогуз Тородо чыккан көтөрүлүштөрдүн дагы өздөрүнүн жетекчилери болгон. Ош уездинин эли адегенде Сулайман тоонун этегине 10 000дей адам чогулуп, Россиянын колониялык саясатын айыптап, балдарын аскерге бербейбиз деген чечимге келген. Көтөрүлүш өзгөн жергесинде дагы болгон. Август айында боштондук үчүн көтөрүлүш Кыргызстандын түштүгүнүн бардык аймактарын камтыган. Бирок биз жогоруда белгилегендей, түштүктөгү көтөрүлүш негизинен адилетсиздик менен түзүлгөн тизмелерди жок кылууга, колониялык режимдин күч алышын токтотууга багытталган.